Тегеранда кырсыкка учураган Украинанын ава жолдору компаниясына тиешелүү Боинг учагын Ирандын куралдуу күчтөрү жаңылышып атып түшүргөн. Канада премьер-министри Джастин Трюдо учактын ирандык ава ракетасы менен атып түшүргөнүн далилдей турган чалгындоо маалыматтары бар деген маалымдама жасады. АКШ да ушул жоромолду карманууда. Бул кырдаалга байланыштуу Трамп өз пикирин билдирди. I have my suspicions. It was very, I don't want to say that because other people have those suspicions also. Менин өзгүмөнүм бар. Бул трагедия. Кимдир бирөө адашып кетиши мүмкүн. Бир жагынан учак кооптуу аймакта учуп бара жаткан. Бирөөлөр бул техникалык ката болушу мүмкүн деп жатат. Бирок мен бул жоромолдун каралышы керек эмес деп эсептейм. Some people say it was mechanical. I personally don't think that's even a question. Трамп эң туурасы Иран карагутуну чечмелөө үчүн Боинг корпорациясына тапшырып же Францияга өткөрүп бериши керек деген пикирин айтат. Белгилүү болгондой, борттогу жазылып калгандар бузулган. Жазууларды изилдөө үчүн украиналык адистер Тегеранга барды.